Саламатсыздарбы, кыргыз элим, кандайсыздар? Кулак укса, курсак кайнайт деп, бүгүн дагы бир видео тартууну туура көрдүм. Азыр мына баардыгыбызга маалым, конституцияга өзгөрүүлөрдү киргизсе, эмне деп атат? Биз бул өзгөрүүлөрдү кабыл алсак, Кыргызстан жок болуп кетебиз, Кыргызстандын сазга батырат, Кыргызстандын келечеги жок болот деп, бир ууч элитага жакпай атат. Бул жакта 6 миллион элдин үнү менен булар эсептешкиси келбей атат. Булар ушул убакка чейин элди силер кимсиңер деп келген, өздөрү каалагандай конституциясынбы, мыйзамынбы алмаштырып жазып келишкен, элдин пикирин угуп, элдик талкууга чыгарышкан эмес. Азыр булардын каршы чыгып атканынын себеби баардыгыбызга маалым. Булар баардыгы таза эмес, эртеңки күнү булардын баарынын абийири ачылып калат деп. Жана батыштын акчасын булар өкүртүп алып алган. Булардын көзүн азыр кыргыз эли, эл журту, жери кызыктырып аткан жок. Буларды азыр ошол батыштын долларлары көзүн басып калган. Булар азыр эч нерсени көрбөй турат да, акчага мас адамдар. Мурда маңкурт болгонго, маңкуртка коюп, башына терини жаап маңкурт кылган болсо, буларга акчаны берип маңкурт кылып койгон да. Ошол себептен мен айткым келип атат могу каршы чыгып аткандарга: 90% элдин үнү менен эсептешип койбойсуздарбы? Ушул убакка чейин тайраңдадыңыздар, өзүңүздөр каалагандай калчап жашап келдиңиздер, 6 миллион элдин үнүн укпастан. Эми мынакей Садыр Жапаровдун мен, мисалы, фанат эмесмин, мен ал кандай эч кандай туугандыгым, тааныштыгым жок. Ошол Садыр Жапаров элдин уулу экен, Кыргызстанды оңойм деп атат, Кыргызстанды саздан чыгарам деп атат. Ошол айткан сөзүнө ишенип гана колдоп атабыз да. Мага окшоп канча миллиондогон адамдар колдоп атат. Ошол миллиондогон адамдардын кыжырын кайнатып, тескери сүйлөбөй, сабыр кылып турсаңыздар, эгерде Садыр Жапаров иштей албай, айткандарын ишке ашыра албаса, бизди сазга тыгып, кул кылганы баратса, анда кыргыз эли отура бербейбиз. Анда кайдан келсең айда кет деп, кайра эле айдап кетербиз. Садыр деп эле, Садырдын фанаты болуп эле, Садыр өл десе өлүп, жат десе жат, тур десе туруп калат деп ойлоп атасыздарбы? Сиздерден үмүт өчкөн, сиздерге деген үмүт өлгөн, сиздерге эч кандай үмүт жок. Баардыгыңыздарды пенсияга айдаш керек. Эти Баткенде чек аранын жанына үй салып берип, ошол жака эле сиздерди коюп коюш керек болуп калды өзүчө. Эч кандай авторитетиңер да калган жок, эч кандай силердин абийириңерде, кыскасы айтканда, кыргыз элине вообще керегиңер жок да. Ошону айткым келип атат мен сиздерге. Кыргыздын бычакка сап, намыска бек эркектери, бекем тургула. Ушул бизге берилип аткан акыркы шанс болушу мүмкүн. Бизге сырттан душман келип аткан жок. Биздин мына ичибизде эле туруп, ушу 30-40 чакты эле бир элиталар бизди зар какшатып атат. Илгери беш каман болгон болсо, раматылык Элмирбек ырдап жүрүп өтүп кетти. Азыр беш короо каман биздин терибизди сыйрып жеп атат. Ошолордон кутулмайынча биздин мамлекет оңолбойт. Сырттан душман келбей, бизди ушундай акыбалга алып келип койду. Эгерде сырттан душман келип, бизди кул кылып алып, басып ала турган болсо, анда көрдүңөр. Могул азыр кыйын чыкмалар, булардын баардыгынын акчасы бар, эртеңки күнү Кыргызстандан чыгып чыгып кетип калышат. Сиз жана мен калабыз бул жерде кул болуп. Ошол себептен кыргыздын эркектери, намыстуураак болгула, жылуу төшөктөн тургула, көзүңөрдү чоң ачып туруп, эртеңки күнү кызыңарды, апаңарды, аялыңарды каалагандай калчап, каалагандай зордукту көрсөтүп атканын көргүңөр келбесе, мына ушул азыркы күндөгү мына элиталарга каршы тургула. Өзүбүздөн чыккан жат жаман болуп, мына өзүбүздөн чыккан элиталар мына бизди батыштын акчасына алданып, кыргызды жок кылганы калды ушулар. Ошол себептен кечээндей болуп тиги митингге чыгып атышат. Бул митингге чыккандарды мен колдобойм. Чыкса чыга берсин, 10 күн чыгышсын, 15 күн чыгышсын, силер эч ким эмессиңер деп укпай эле коюңуз. Урматтуу Садыр Жапаров, сиздин артыңызда калдайган калк турат, эл турат. Чыкса чыгышсын, эмне деп айтышса айтышсын, ноль внимание кылып коюңуз. Акча берсе, акчалары түгөнгөнчө чыгарышсын, суукка тоңушсун, ысыкка күйүшсүн, чыга беришсин. 90% эл сизди колдоп аткандан кийин биздин үмүтүбүздү актайсыз деп ишенебиз. Анан дагы бир нерсени айта кетейин. Жакында президенттик шайлоого агитация баштала турган болсо, агитация кылып, жети областты кыдырбай эле коюңуз. Онлайн кылып эле, жети область менен тең 3 сааттан, 4 сааттан улам өчкөн сайын чыгып турсаңыз, ошентип эле биз сиздин программаларыңызды билебиз. Аман эсен президенттик шайлоону өткөрүп, такка отуруп алыңыз. Эч кандай агитацияга келбей койду, укпадык деп таарынбайбыз. Мен эле эмес, кыргыз элинин баардыгы эле буга кошулат. Анткени азыр сиздин душманыңыз чачтан көп болуп турат, биз муну баарыбыз билип турабыз. Сизди жок кылып, сиздин көзүңүздү тазалап, өзүбүз каалаган адамды президент кылабыз деп аткан болсоңуздар, жаңыласыздар. Азыркы күндө мына президентке коюп аткандардын бирөөнү дагы жолоттурбайбыз президенттикке. Кыргыз эли ойгонду, көзүңөрдү чоң ачкыла. Садырды жок кылсаңар, Садырга окшогон дагы бирөөбүз чыгабыз. И силер бийликке келебиз деп жулкунбай эле койгула. Ошол ушул убакка чейин ичкен жегениңерди сиңирип, үйүңөрдө отургула. Абийириңер барда, бир бутуңар көрдө, бир бутуңар төрдө турганда сыйыңар менен эле болбойсуңарбы? Айгүл аттуулардын эрлери кыйын чыкты деп Айгүлдөрдү мактап койсок, Айгүл аттуулар, эрлериңерди баштагыла, кулагына куюп тургула. Ай, элдин баарын кыжыгын кайнатып калыптырбыз, үйдө отуралы эми, экөөбүзгө эмне жетпейт деп. Аялы жакшы экен деп койсо, таза эле эрлериңер чалжактап кетти го. Ошол себептен азыр 90% эл Садыр Жапаровду, ушул өзгөрүүлөрдүн баардыгын колдоп атабызбы? Болду, элдин кыжырына тие бербеңиздер, элге дагы шанс бергиле. Эгерде ушул 2 жыл, 3 жылда Садыр Жапаров өзгөртө албаса, аны деле карап отура бербейбиз. Бизди тиги кул кылып же саска тыгып койсо деле, «Садыр, Садыр» деп отура бербейбиз. Аны да кайдан келсе, ошол жака кетиребиз. Ошол себептен баардыгыңыздарга бекем туруңуздар, эч кандай провокацияларга алданбаңыздар. Кыргыз дейби, өзбек дейби, башын жулду дейби, кести дейби, эч нерсеге ишенбеңиздер. Булар мына бийликке келиш үчүн дагы бир нерсени чыгарып, бизди тытыштырып, өздөрү кой коюп, креслого отуруп калма ниеттери болушу мүмкүн да. Бир жерде бирөөнү союп кетиптир же тигини кыргыз өзбекти, өзбек кыргызды бир нерсе кылыптыр десе дагы ишенбеңиздер. Ошону ким өлтүрүптүр изилдесе, ошонун артында турган адамдар чыгат. Анан кийин «О, буну бул өлтүрүптүр» деп эле чуркап кетип, дагы эки экиден тытышып отуруп, буларды тиги креслого отургузуп алып жүрбөйлү. Акылыбызга келели, бир туралы, бекем туралы, болду. Баягы 30 жылдан берки жүргөндөргөчү вообще сөз дагы жок да. «Силер кимсиңер?» деп. Эй, эл болбосо, силер кимсиңер? Силер эл бар үчүн президентсиңер, эл бар үчүн депутатсыңарбы? Эл болбосо, силер кимсиңер? Мындан кийин «Силер кимсиңер?» деп биз айтабыз. Элди менен эсептешесиңер. Баардыгыңарга ийгилик каалайм. Заманыбыз тынч болсун, алдыда боло турган шайлоолорду жакшы өткөрүп алалы.